Кийинки сөз Осмонов Айбек Жапаровичке берилет. Рахмат. Кышкы даярдык боюнча эми эң негизги суроолордун баардыгы, Талай Өмүкөевич, сизге экен, мен да сизге берип кетейин. Негизинен Кыргызстан боюнча быйылкы жылы жакшы чыгабыз деп өзүңүз убадаңызды бердиңиз да. Мен сизден сурап кетейин: Ош шаары боюнча, Ош шаары быйыл кышта тоңуп калбайбы, свет өчүп калбайбы? Көмүр былтыркыдай 12 сомго кымбаттап кетип, биз бул жерде айтып чыкпайбызбы, эртеси кайра 6 сомго түшүргөнсүңөр. Ош шаары боюнча, урматтуу Айбек Жапарович, өзүңөр билесиңер, Ошто мурун эки РЭС тейлешчү шаарын. Азыр дагы кошумча мына 1-сентябрда дагы бир РЭСти кошумча куруп, ишке киргиздик. Бул Сулайман Тоо РЭСи. Жанагы бизде оперативный шаардын аягынан башына барганга убакыт аябай көп кетип, тейлөөнү жакшыртыш үчүн дагы бир РЭС кошумча кылдык. Быйыл Ош шаарында, демек, свет өчпөйт э кышта? Свет өчпөйт дагы. Ош шаарында быйыл кышында свет өчпөйт деп сөз бересизби? Өчпөйт, өчпөйт. Рахмат. Кийинки суроом, Акылбек Үсөнбекович, былтыр биз экөөбүз ушул жерде сүйлөшкөнбүз да Ош шаары боюнча. Эгерде Ош шаары өздөрүнүн бюджетин 1 миллиардка көтөрсө, мен да 1 миллиард кошуп берем деп. Ош шаары 1 миллиард 600 миллиондон 2 миллиард 500 миллионго көтөрдү да. Ошону көтөрүп бересизби? Былтыркы берген сөзүңүздү аткарасызбы? Беребиз. Эми биз мурунку жылдардагы карызын азыр 459 миллион коммунальный хозяйство боюнча жаап атабыз. Жылдын аягына чейин да карайбыз. Булар сөзүнө турса, биз да сөзүбүзгө турабыз. Булар уже сөзүнө туруп, 1 миллиард көтөрүп койду, Акылбек Үсөнбекович. Кошуп бересиз э? Рахмат. Эми Газпром, Азамат Нуркулович, сизге да. Сиз былтыр Ош шаары боюнча мен Унадыр боюнча жана ошондой эле Жапалак айылы боюнча айткам да. Туура, Жапалакты аткардыңыз, бирок центральный көчө аткарылды. Айылдарга эгерде биз ошо турбаларын алып берсеңиз, тартып беребиз деп айттыңыз, туурабы? Туура. Бул жерде Ош шаарынын мэри бар да. Мен сизге киргенмин да, Ош шаарынын мэри Бакыт мырза, ушул мына Газпром менен биз сүйлөшкөнбүз, центральный көчө баардыгы тартылган да. Ошо көчөлөрдүн ичине сиз проектин эле жасап бериңиз, биз айыл чарба министри жана Минфин менен сүйлөшүп, турбаларды сатып алабыз деп мен сизге айтсам, сиз караштырайлы, байкаштыралы, көрөлү деген боюнча калып кеттиңиз да. Ошону кылып койгондо проектине 2 миллион акча кетет эле же 1,5 миллион сом. Азыркы күндө булар мына Минфин берем деген эле, ошол акчанычы, турбаны алып беребиз деген эле. Ош шаарына, Жапалакка газ түтүкчөсү тартылып калмак. Сиз мындай бир чечкиндүү менен ушуну чечип берип койсоңуз болот эле. Мен ошол Ош шаарынан шайланган депутат катары элдин үнүн айтып, сизге да киргенмин да, жеткиргенмин. Мен сизди сыйлайм, эми мурда чогуу чечкенбиз, бирок анча мынча маселени ушул чечкиндүүлүк менен кылсаңыз жакшы болот. Андан кийин дагы канча кайрылдым, бир да сиз менен байланыша албадым да. Ошон үчүн биргеликте иштесек, элибизге жакшы болот. Айтыңызчы, Ош шаарында ТЭЦтин акыбалы кандай, бала бакчалардын акыбалы кандай, мектептердин акыбалы кандай? Эртең кышта көмүр жок калып калбайбы? Баары график менен кетип атат. Буюрса, баары даяр, проблема болбойт кыш менен. Кышында бир да мектепте проблема, бала бакчада болбойт э? Кудай буюрса, болбойт. А газ проблемасын кандай чечебиз? Сиз ошол проектине 2 миллион сом акча бөлүп бере аласызбы? Биз мына Акылбек Үсөнбековичтен 1 миллиард Ош шаарына суранып отурабыз бул жерде. Суроо магабы? Сизге суроо берип атам. Ош шаарынын бюджетинен 2 миллион сом бөлүп бере аласыздарбы? 40 000 калкы бар Жапалакка проектин түзгөнгө 2 миллион акча кетет экен. Эмки жылга караштырып беребиз, буюрса. Быйыл бүтө турган нерсе эмдиги жылга калып атат да, Акылбек Үсөнбекович. Ушуну сиз өзүңүз көзөмөлгө алсаңыз.